Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 10-декабрь 2023-жыл. Нексия, Ланос, Аванта бир, экилер чыкса, аларды тартабыз. Могу жакшынакай абалдагы Нексия экиден баштасак, F1, ушундай куюлган дисктеринде, төрт дөңгөлөк экен, жайыкы. Сатылдыбы? Канчага кетти? 290, 295ке кетти. Жылы канча? 12. 2012. Электропакет, гидравлика бар, кондиционер жок экен, бирок көрүнүшү жакшы экен. 295 000 деп атат го, кетти дейт. Мынабы 295 000, ошондо Нексия сатылыптыр. Хундай Аванта үч, Аванта үч дагы коюп коюптур. 2001, 1.5, 340 000 сом, коробка механика. Комплектациясын айта кетсек, айдоочуда, анан алдыңкы жүргүнчүдө дагы коопсуздук жазуу болуш керек эле, мында жок экен. Төрт айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо, бир аймактуу климатта, чыканак тирегичи бар, центр замок пульту менен. Ушундай көрүнүштө Аванта үч. Нексия бир, жөнөкөй комплектацияда, 2004, 180 000 сом. Nexia 1, электропакет, 1996, бул анда Корея болот. Комплектация жакшы, алмашуу жолдору бар, 110 000 сом, гидравлика, кондиционер, туманниктер бар. Анан Nexia эки, 2008, 1.5, 250 000 сом, дөңгөлөктөрү жайкы. Так, электропакет бар, кондиционер бар, максималдуу комплектацияда. Nexia эки. Бопты, хабарлашамыз. Кайсы жерде? Жанынан өтүп калсам, тартып коем. А Nexia бир, дөңгөлөктөр ушундай куюлган дисктерде, 2007, 1.5, 200 000 сом. Комплектация жөнөкөй, баардыгы жөнөкөй. Самодельный айнек, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү экен, өзү заводской жөнөкөй экен. Нексияны канча деп атасың? Жүрүп турат го, жүргүзүп коюптур, ээси жанында көрүнбөйт. Баасы жазылбаптыр. Аванта силерденби? Канча болуп атат? 280 000 кеми бар. 1999, 1.6, механика. Аванта эки бул. Дагы бир Аванта бир, 1995, 1.5. Так, баасын жазбаптыр. Механика. Мынаны тартып, ака, мынаны сатып. Болду. Nexia эки, гидравлика бар, 1.5, кондиционер жок. 2008, 180 000 сом. Тез арада сатылат экен. Анан мынандай темир капталынан защитасы бар экен. Электропакет, монитор коюлган. Чыканак тирегичи бар. Баасын канча деп атасыңар? 180. 180 000. Келишебиз дагы баасын. Тоготор жеринде эле айтып коердуң. 170 000 сом. Алды капот ачык. Ооба. Ооба. Капот ачык, анан зазор ошончо болуп кетпесин деп неме болуп атат. Так, канча деп атасыңар? Дексия канча деп атасыңар? 240 000, 2006, 1.5. Так, кондиционердин компрессору бар, 1.6, гурдун бачогу бар. Нубира 2, 2000-жылы чыгарылган, 1.6, 190 000 сом, коробка автомат. Так, кондиционер, климат эмес экен. Электро көтөргүчтөрдө электро күзгүлөрү бар. Айнек. Нексияны канча деп атасыздар? Силерденби? 2009, 1.5. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 220 деп атам. 220 000 сом. Жөнөкөй экен, а өзү? 220 000 сом. Ушуну 260 деп атасыздарбы? Корея экен, Ланос 2. 260 000. Бардыгы өзүнүкү деп атат ээси. 2002, 1.5. Төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгүлөрү бар. 1.5 жөнөкөй мотор деп атат. Гидравлика бар. Табер Ланос, Украина, 2007, 200 000 сом. Гидравлика бар, электропакет бар, кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Комплектация жакшы. Ланос канча деп атасыңар? 220 000. Украина экен бул дагы. Ланос 2, 2007, 1.5. 774 00 08 13. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Бунда да комплектация жакшы. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштө, гидравлика бар, кондиционер бар. Улантып. Nexia 2, широкий туманниктерде, 2008, 1.6, 250 000 сом. Гидравлика, электропакет бар экен. Так, кондиционер көрөлчү. Кондиционер жок. Болду. Табер Nexia 2. Хром дискалар бар. 2012, 1.6, 200 000 сом. Комплектация кандай экен? Электропакет, кондиционер жок, электропакет бар, гидравлика бар экен, а? Монитор коюлган, чыканак тирегичи бар. Электрониканын бардыгы иштейт деп атат. Жакшы. Nexia 2, 2008, 1.6, 240 000 сом. Өзү жөнөкөй экен. Анан алдыңкы айнектер самодельный электро көтөргүчтө кылган. Сонарлар бар. Аркакы бамперинде турат.